Ассалаумағалейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайырдан эле базар жоқ каналы. Бүгін 24 сентябрь 2023 жыл сіздерге Бишкек шаарынын түндүк тарабы Свердлов районуна караштуу жерден бир сатылуучу үй көргөзмөкчүмүн. Биринчи болуп баруу жолун түшүндүрөйүн туғандар. Азыр мен турган жер Кыргыз көчөсү, Андижан жана Коллекторный көчөсүнүн үчөөсүнүн кесилишинде турам. Ушул жерден бул Коллекторный көчөсүнөн бир аз өйдөн карай басып, оң тарапка бурулсаңыздар, Коллекторный көчөсү 14 даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Анан бул жерден шаардын бурч-бурчуна жүргөн маршрутка автобустар бар. Бир аз эле чыгышыракта карай жүрсөңүздөр Дордой базары, түштүктө карай жүрсөңүздөр Старый Талчок, Жибек жолу, Гоин, сумдар деле жакын эле болуп калат. И түндүктө карай жүрсөңүздөр бул жакта Объездной туган Объездной менен бул жакка келсеңиздер Сокулук и чыгышка жүрсөңүздөр Дордой базары, андан ары скоро кеткен жолго түшүп кете аласыздар. Эми барып калган маалыматты үйгө жетип берейин тугандар. Коллекторный 14 дарекке бара бересиздер. Макей тугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Үйүбүздүн бул мынакей көчө тараптан көрүнүшү дарек Коллекторный көчөсү 14 үй болуп калат. Свердлов району, Бишкек шаары, Свердлов району. Жолдор асфальт, электр энергиясы бар, суусу бар тугандар, газ бар экен, природный газ и отопление, паровой отопление, көмүр менен жылкан котел үйдү жылытат. Видеонун башында айткандай, Дордой базарына бат эле барып кала аласыздар. Старый Талчокко деле чыксаңыздар, бул жерде жакын эле. И Жибек жолу, Гоин, Цум тарапка деле бат эле барсаңыздар болот тугандар. Анан Дордой базарына жакын болгонуна байланыштуу, эгер Дордой базарында иштесеңиздер дагы сіздерге жақсы вариант. И швейный цех менен алектенем десеңиздер дагы бул тараптар жакшы тарап. Бул жагында Нижний Аларча чыгыш тарабы. Көбүнесе ушул жерлерде швейный цех менен алектенген туугандар деле көп. Себеп Дордой базары жакын болуш керек. Дагы эмне себептерин билсеңиздер, комментарийге өзүңүздөр жазып кетсеңиздер болот. Анан бул тараптан мынакей стяжка, дарбаза, жалпысынан жердин аянты 6 соток, кызыл китеп, техпаспорттары бар экен. И балдарыңыздар мектепке барса жакын жерде номер 32 мектеп жакын. И Нижний Аларчанын мектеби деле жакын экен тугандар. Дагы эмне маалыматы? Мынакей бул үйүбүздүн чыгыш тарабынан көрүнүшү. Бул тарапта гүлдөр, тротуарлар жана алды тарабында жүзүм бактары кенен бир көп эле машина баткандай жер төрүндө мынакей бул жакта навеске чейин эле машинени койсоңуздар болот тугандар. Үй жөнүндө айтсак, узун туурасы 11ге 9,5, стенасы көрсөңүздөр кирпич тугандар. Так, төрүндө бул жакта очокканасы, банясы жана мондай навес бар экен. Анан ички тараптагы ремонту деле жакшы. Мен азыр көрүп чыктым бир тарткандан мурун тугандар. Жана таза жакшы үй экен тугандар. Азыр сиздерге биринчи болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, андан үйдүн арт тарабында деле огороддор бар. Так, мынакей бул үйүбүздүн негизи кирүүчү эшиги, көрүп турганыңыздардай темирден болгон эшик орнотулган. Бул үйүбүздүн кире бериши прихожкасы тугандар. Анан бул жакта кухня жайгашкан. Кухонный мебелдер, бытовой техника бары калат, бир гана кийимгече табышкам деле алып кетем дейт үй ээси. Так, кухнянын батыш тарабынан терезе орнотулган, чугунный отоплениянын батареялары. И андан ары киргенде оң тарапта ванна, душ, мынакей раковина суу чыгарылган. Андан ары бул жакта холл дейбизби же коридор дейбизби, ушул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете аласыз. Сол тарапта мынакей спальня бөлмө. Батыш тараптан терезеси, көрүп турсаңыздар ремонт жана бул жакта зал жайгашкан тугандар. Зал. Бул мебелдин баары калат тугандар. Так, андан ары бул жерде бир балдар бөлмөсү жайгашкан. Чыгыш тараптан терезе, отопление батареялары, көрүп турсаңыздар ремонт жана мебелдин баары калат экен. Мен кайрылы сатылуучу үйдүн короосундамын тугандар. Андан ары сиздерге бул жакта мондай навес, бул жакта мондай инструмент сактаган кладовкасы, бул тарапта стяжка болгон жана бул жерде очокканасы, катарынан 3 казан тугандар. Жана айткандай оокаттын баары калат. Бул тарапта стяжка болгон. Так. Анан ары бул эшик болсо баня болуп калат тугандар. Бул жагы менен үйдүн арт тарабында огородко чыксаңыздар болот, жана бул жак тарабы менен деле үйдүн арт тарабында огородко чыксаңыздар болот экен.
Так. Окей, бұл жағында жана көргөзгөндөй гүлдөр туугандар, розалар, тротуар. Негизинен үй ээси королсун деп ушул өзүм жашайм деп жакшылап жасалгалап койгон дейт. Бирок азыр кээ бир себептерден улам сатылып аткан учуру. Жана бул жакта үйдүн тышкы тарабында ажатканасы, жер жемшеккенге жерлер, черешня, жаңгак бактары мынакей бул жагында. Бар эң эле түндүк чыгарат мына бул шифердан болгон заборго чейин. Так, дагы эмне маалыматы? Калган маалыматтын баарын бердик окшойт туугандар. Так. Бул үйдүн баасы $55,000 сурап үй ээлери. Жердин аянты 6 соток. Үй 11-ге 9,5. Так, баасы $55,000. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин экранга жана описанияга эсептелдеп калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүүлөр болот туугандар. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгышка чейин саламатта калыңыздар.